25 marttan başta bizge Özgöçe Kırdalga girdi Oş şahrına. Biz Oş şahrında көптөгөн мекеме ишканаларды ошол мүмкүндө кереги жок мекеме ишканалардын бардыгын жаптык. Бирок шаарга керектүү ишканалар мүмкүндө иштеп атат. Ошонун бири мына мүмкүндө Ош тазалык ишканасы. Мен сиздерге ошол Ош шаарынын мэри Талайбек Насырбековдун атынан, жалпы мэриянын аппаратынын атынан, шаардыктардын атынан силерге ыраазычылык билдиргени келдик. Сиздерге рахмат. Ушундай өзүңөрдү ушундай кырдаалда ушу шаардыктарга кызмат кылып атасыздар. Мына шаардыктардын бардыгын карантин кылып киргиздик. Бирок бул шаарда мусор адам жашоосу болгондон кийин сөзсүз түрдө мусорда шаарга чыгып турат экен. Мына сиздер көрүп атасыздар. Ошол мусорларды шаарды тазалап алып чыгып, күнү түнү дебей мына иштеп кызмат кылып атасыздар. Ошого сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү иштеп аткан айлык маянаңарды сөзсүз биз бош беребиз. Мүмкүн иштеп атканда. Кудай сактасын, канчалык эртерээк бул ситуациядан чыгып кетсек, ошончо жакшы. Бирок ошол ситуация күндөрү иштеген күндөрүңөргө сөзсүз түрдө айлык маянаңарга кош беребиз. Анда эс калып койгула. Андан кийин мына бизге көптөгөн Ош шаарынын ишкерлери жардам берип атат. Ошол маска азыр сиздерге ошол ишкерлерден алып келген маскаларды алып келдик. Сиздерге азыр бекер таркатабыз. Кудай буйруса, ушу азыркы медициналык биринчи очередь биз медициналык жардамдарды берип атабыз. Андан ашканын сөзсүз түрдө экинчи сиздерге беребиз. Ал биринчи учур. Экинчи учур эми мындай кырдаалда бир жумушту аткарып атып, жок, менин ден соолугум биринчи орунда турат. Мен бул иште ушул айлык маянага иштебей эле коеюн деп кетип калган учурлар дагы болот. Ал туура эмес. Биринчиден биз ушул Ош шаарынын элдерин сактап калышыбыз керек. Ошого өзүбүздүн күч аракетибизди жумшашыбыз керек. Анан мүмкүн болушунча ушундай көп чогулбаганга аракет кылалы. Азыр мына гараждагын эле чогулттук, калгандары бардыгы иште. Аларга дагы ошол менин атыман, Ош шаарынын мэри Талайбек Насырбековдун атынан ыраазычылык билдирип койгула. Азыркы айткан сөздөрдүн бардыгын ошолорго дагы жеткизип коюңуздар. Ошол аманатты ошол айдоочуларга, жүктөөчүлөргө, шипирүүчүларга баарына жеткизип коюңуздар. Силерге Кудайым ден соолук берсин. Биринчи очередь ушул коопсуздукту сөзсүз караңыздар. Без маска эч качан жүрбөңүздөр. Анан колуңарда сөзсүз перчатка болуш керек. Ошол перчатка менен, маска менен өзүңүздөрдүн коопсуздуктарды караңыздар. Колдон келген ушул жардамды сиздерге берип турабыз. Ушул күндө, ушул кыйынчылыкта, ушул ситуацияны туура кабыл алып, ушул шаардыктар үчүн бардыгыбыз биргеликте кызмат кылып берели. ЧС киргенден баштап биздин тазалык ишканасы күчөтүлгөн режимде иштеп жатат. Билесиздер, Ош шаарында күнү түнү иштеген бул 24 саат иштеген тазалык ишканасы. Албетте дагы ушул Ош шаарыбызга да кызмат кылганы даярбыз. Жана ушул мэрияга да чоң рахмат. Себеби Талайбек Насырбекович да өзү дагы жана ушул командасы бизди Ош тазалык ишканасын колдоп, кандай эмне болсо дагы биринчи бизге жардам берип атат. Биз дагы ишканабыздын атынан чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Албетте биз да эстеп ушул колдоо көрсөтүп атканыңыздарга чоң рахмат.